Эртең менен саат 8ден 8:30 убагында бизге полный бомбалады да, мектепчи, полный бомбалады. Мына Жылдом деген айылыбыз бар. Жылдом деген ал майда күйгөн үйлөр дагы кайрадан күйдү. Дагы кайрадан күйдү. Мына ушу Интернешнл айыл тургуну болгон мен. Мына ушул жерде силерге күбө катары айтып кетем мына ушу. Мына көргүлө, мына тарттыңар, мына ушуларды полный келип, мейли, мына ичидегисин алса алсын эди. Бирок күйгүзүп эмне кылат эле үйдү? Мына ушу зданиялар күйгүзүп эмне кылат? Мейли, алсын, алар ач көз экен аларчы. Ач көз экен. Тойбойт, ач экен. Мыкаачылык да, бул просто мыкаачылык. Немистер да мындай иш кылган эмес, да, мындай ойлоп келсең. Немистер да, биз СССРдин адамыбыз, биз дагы армияда болгонбуз. Немистер жөнүндө эшиткенбиз, укканбыз, окуганбыз. Немистер да мындай кылган эмес да. А булардын мыкаачылыгын көрбөсүңөрбү? Алган, алып туруп күйгүзүп кетти. Мейли, ал эми күйгүзүп эмне кыласың? Качан болду бул? 16 күнү болду, 16 күнү башталды уруш. Эртең менен саат 8ден, 8ден өткөндө башталды, 8де. 8ден 9 мүнөт өткөндө. 9 мүнөт өткөндө башталды. Жабыркаган болгон жокпу? Жабыркагандар кана бар да, жабыркады бетте. Жабыркаган кабады. Эч болбосо бир үйдүн айнеге ок тийген да. Полный жабыркады. Эл жабыркаган эл калган жок бул жерде. Жылдом деген жерибизди полный былтыр күйгүзгөн, көлөмдө күйгүзгөн үйдү дагы кайрадан атып бомбалап күйгүздү. Бул максатты айтпа, арканы айтпагыла, балдар. Аркада энди мен өтө эле өлгөндөр бар экен. Өлгөндөр бар экен. Аркада мындай просто машина жолдун эле наркы бети Кыргызстан, бул бети Тажикстан да. Ана Мәргүнгө карап качкандардын жолун качыра койбой, жолун атып туруптур. Өтө албаптыр балдар Мәргүнгө. Элдерчи, просто жительдер. Өрт башталганда каякта көздөй качтыңыздар? Биз жогору өрлөп качабыз эми. Биз жогору өрлөйбүз. Биз мына балдарыбызды, неберелерди полный жогорку апарып таштап кайтып келдик биз. Исвана, Кулунду, ле, ушу полный тоолорго. Катыранга менин чоң кызым Катыраңда жашайт. Катыранга барып таштадым мен. Исванада турушка ошол жака чейин жөөбү? Жөө эмес, машинабыз менен. Биз уже 2-3 жыл, 19-жылдан бери биз энди баардыгы техника алып алды. Техника болбосо кача албайт экенсиң да. Баардыгы мына былтыр көлөмдөгүдө эл журтубуз бар экен, жардам берип, акчалай жардам берди, материальный жардам берди, өтө көп жардам берди. Ошондо элибиз өздөрүгө ич болсо жүгүлө алды да, катышка жакшы деп. Толук аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Атым Эшимбетов Абдурахман. Бул жакта тургунсуз? Мен мына ушул Интернационал айылынын тургуну болом. Кайсы айылдан? Мына ушу Интернационал, мына ушу Интернационал. Мына ушу. Бул жакта күйгөн жактарда үйүңүз барбы, соода же? Менин үйүм бул жакта. Каналдын алдыда. Чегарада, чегарада турам мен.